Мына мындай болуп туруп салган кезде тайказандын түбүнө түшүп калды. Момент колдонуп туруп мешать этип кетишти. Чаткал командасы жакшы эле салайын деди, тоскоолдук жаратып койду. Ого, биринен сала бири. Кана, Марат Алмаз уулу Марат, 95-жылкы Бойко. Ана Бойканы карагылачы, чиркин соору толгон, омуроо кеткен, жайылып, кыскалыгы карагылачы. Ица деп коет да, мына бир кол менен мына өзүнүн командасына пайда келет. Марат, кол көтөрүп кой. Алмаз уулу Маке. Марат аттунун бардыгы балбан болот өзү. Биздин башкы калысыбыз да Марат. Мына голдун автору да Марат. Марттыкка эки комбинация менен алды. Ого, эми эки ягын жан жагын каралап. Жаштык командасы Алмаз уулу Марат, 95-жылкы чапкан аты Бойко. Өзү дагы жуандай жото жиликтүү жигиттердин бири. Мына бирин бууду, азыр көз жеткен соң апсайтты карап коелу дагы, азыр көз чаптыралы. Азыр кандай болот? Шыйрактан бир кармап койбостон азыр бир ыңгайы келсе бир жолун бөгөп чыга коеюн деп Чаткалы даярданып турат. Жаштык командасы мына кетти. Кетти. Бойко. Мараттын чапкан аты Бойко. Ого, мына жигит. Эми токтойбу, токто. Оп! Акырын, эки ат жигиттер. О, Марат аттуу ысыктын баары балбан болот. Эсеп саны 1-0. Алмаз уулу Марат, кол көтөрүп кой, Маке. О, жигитсиң. Макенин салмагы 113 килограмм, 700 грамм. Кечкисин. Эртең менен 112. Мынакей достор, Жаштык командасынын чабуучу жигити Марат деген балбан биз менен. Марат, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Марат, көптөн күткөн оюн кандай болду оюн? Оюн жакшы болду, аяк курч болду. Жакшы дайындык менен келгиле. Ийгилик биз жакта экен. Алла таалам буйруган экен, насип кылган экен. Марат, мындан жакшы болду. Жаңылбасам, былтыр бир жаш күчү менен келип ойноп кеттиң эле? Жок, Москва областы менен келип ойноп кеттим. Москва. Москва областы. Буга чейин саардан бери күтүп аттык. Качан келет экен, ана мына келип калат деп. Зымыраган убакыт өтүп, убакыт келип жетип келди. Мына оюн болду, жакшы, жакшы ийгиликтүү болду. Жакшы болду. Ошо самый баардык командага ийгилик. Өйдө кыргыз ат жалы жеңил болуп оюн өтө берсин. Баракелде. Марат, мен бул атты 2 жыл мурун көрдүм эле Жалал Абадтан, Бойко деген аттычы. Кандай минип калдың, Марат? Бойканы Жалал Абадта постоянно эле өзүм чапсым. Жалал Абадта ар оюнда өзүм чабам. Бул жака да өзүм минип келдим. Жакшы буюрса, дагы жакшы. Жаныбар. Эми бул атка эми сөз жок го дейм, а? Сөз жок. Бунун тарбиялаган өзү Сыраш деген киши. Өзү аттын эгеси. Келбеди, келем деп атты. Биелери бар экен, туй турган Бойкадан кулун чыгат окшойт. Баракелде. Ошону күтүп калды. Ошо жакшы, Кудай буюрса жакшы дайындык. Марат, азыркы салымдарыңда өтө бир өзгөчө зор салымдар болду. Эми дайындандык, колдон келишинче баарыбыз. Жана ылдый казанга салганда эмне болду? Ат бат тез барып калды, өзүң казанга чыгып кеттиң го. Ат казан катуу барып алдым, аркаман да бирөө кууп барып калды. Ат казандан кичине кайтып ийди. Качканда чекеге түшүп калды. Өзүм кагылып түштүм. Жакшы. Баракелде. Жакшы дайындык. Баракелде. Марат, кийинки оюндарыңарга ийгилик каалайбыз анда. Буюрса, мынакей достор. Рахмат. Мынакей Бойко. Бир буруп койчу, Марат, бери. Жаныбар. Чекчеген. Табы да мыкты экен. Өтө ылдам оюнду да көрсөттү бүгүн. Мынакей достор, Бойко. Баракелде. Машалла.